Саламатсыздарбы! Бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков. Рыскелди мырза, 2-3 күндөн бери өзүңүз дагы окуп жатсаңыз керек, сизди Кыргызстандагы мультимиллионер, эң бай адамдардын бир катары көргөзүп жатат. Фейк аккаунттардын айтуусу боюнча, сиздин Бишкек шаарынын чоң ортосунда бир нече квартираңыз, хан сарайыңыз бар экен. Мынча байлыкты каякта катып жүрдүңүз? Рахмат. Мен өзүм дагы ушуну окуп алып таң калып атам да. Атургай келинчегим дагы мындай шек санагандай болуп, мындай карап баштады, чынында эле менден каткан тамдарың барбы дегендей болуп турчу. Мен эми ошого жооп берип коеюнчу. Таң көрү айтпаганды айттырат, жазбаганды жаздырат экен да булар. Мени ушундай эбегейси бай адам катары сүрөттөшүп атат да. Кечээ уяты жок УКМК, угуп тургула, калысы жок, кастык менен пасыктан башканы билбеген финполиция, каржы полициясы, силер да угуп тургула. Бакир Дулатович, кечээ сиздин балдарыңыз барып Учкундан, билбейм, ушул менен канчанчы жолу документтерди алып кетти, менин айлык баянам жөнүндө толук маалыматтарды алып кетти. Кыязы булар мага мыйзамсыз байыган деген кылмыш ишин козгой албай жатса керек да. Мен силерге убара кылбай эле айтып берейинчи мен кандайча байыганымды. Силер айтып аткан, мен Учкунга барганга чейин эле Бишкек шаарында салынган, сатып алган бир үйүм, салынып жаткан бир үйүм бар болчу. Сокулукта жашап жаткан үйүм, салынып жаткан бир үйүм бар болчу. Азыркы күндө менин Момбековдун мага катталган бир үйү бар, келинчегим катталган бир квартирам бар. Анан каяктагы эле эбегейсиз элиткаларды айтып атасыңар? Тапсаңар, белекке бердим, бекер бердим, кепилдик берем, керт башы менен алгыла. Анан хан сарайды айтып атасыңар Бишкектин чогунда, аны дагы алгыла. Учкундун ичинде күрсүлдөп иштеп аткан бир укмуштуудай бир басмаканасы бар дейт, айланып кетейин, тапкыла да, ошону дагы алгыла. Булардын баардыгын ошо мамлекеттик каттоо кызматынан тактап алгыла, анан кийин сактап алгыла. Менин бүгүнкү күндө мага катталган бир үй, келинчегиме катталган бир квартира бар. Калганын ошо мамлекеттик каттоо кызматынан, декларациямдан да таап алсаңар болот. Анан бул кандайча байыган деп атсаңар керек да. Мен ачык эле айтып коеюнчу силерди убара кылбай. 2009-жылы, 2010 президенттик шайлоо, 2010-жылы парламенттик, 2011 президенттик шайлоо болгон. Үч шайлоо болгон. Ал кезде менин менчик «Форум» деген гезитим болгон. Ошол «Форум» деген гезитке ошол талапкерлер тарабынан миллиондогон акчалык которулган келишимдин негизинде алардын үгүт материалдарын мындай жарыялоо боюнча, аны БШКда тактап алсаңар болот. Андан башка ошол жылдары, 2009, 2010, 2011-жылдары менин «Форум» деген гезитимдин нускасы бир айда 100 000 нуска менен чыкчу. Сатылышы 20 сомдон ар бир гезиттин, басылышы 5 сомдон болчу. Анан айырмасын карап көргүлө, ай сайын 1 миллион сомдой киреше тапчумун. Мен өзүмдүн калемим менен, адал эмгегим менен кадырдап топтогон каражаттарды топтогом. Анан ушу 5 жылдан бери эле мага бирдеке таппай эле издеп атасыңар, издеп атасыңар. Мына ушундай, бунун баардыгын эл билет. Мен элдин арасында эле жөө жалаң салпактап басып жүрөм, жан сакчысы жок, жардамчысы жок эле. Эл билет менин каяктан байыганымды. Мен уурдаган эмесмин эчтекени башкалардай болуп. Анан ушунчалык жаманатты кылгысы келет да, ушул эбегейсиз байлык топтоп алды, болду ушул. Анан жаманатты кылып эле каяктагы элиткаларды айтат, каяктагы кабат кабат үйлөрдү айтат, кайдан байыган депчи. Тапкыла. Эгер менин камалгандан же болбосо мен бир нерсе болгондон мамлекет зыян таап турган болсо, мен макулмун. Анан ушу таң калам да, эй, силер, мен кээде өзүм ойлонуп коем да, күлкүм да келет: ушулар мени эмне мынча эле аңтарып калышты, жалгыз эле ошо Кыргызстандагы мени эмне үчүн коррупцияны көргөзө албай жатат? Мен кээде ойлонуп калам да, ушулар адашып келип алган болуш керек, жанагы РМ дегенди булар Рыскелди Момбеков экен деп түшүнүп алса керек деген ой кетет экен. Адрестен адашып калдыңар, ал башка. Менден издебегиле. Силер Азаттык айткан нерсени жазгыла, Чоң Казат айткан нерсени казгыла, ошол жактан издегиле, менден алыс эле кеткиле. Менин балекетимди албагыла деп айткым келет да. Айла жоктон айткым келет экен ушундай сөздөрдү. 2009, 2010, 2011-жылдары «Форум» газетасы 100 000 тиражга чейин жеткен деп айтып жатпайсызбы. Азыр бийликте турган адамдардан ошол 100 000 тиражга жеткен учурларда көргөн, билгендер барбы? Жакшы болду да. Мен башкы редактор болуп турган кезде азыркы президенти Сооронбай Шарипович дагы баш багып турчу. Эгер колуңардан келсе, ошол кишини дагы күбө катары чакырсаңар, ал киши да айтып берет. Камакта жаткан Атамбаевден сурасаңар, «Форум» гезитинин канча жардам бердиңиз эле бутуна турганча, кийин бутуна тургандан кийин алар канча каражат тапты десең, ал киши да сурап берет. Тепкилеп жаткан Текебаевден сурагыла. Ата Мекен партиясы 2010-жылкы парламенттик шайлоого катышканда Форум гезити менен келишим түзүп, канча акча короттуңар эле деп айтып берет. Сабырдуу саясатчы Сариевден сурагыла, Ак Шумкар партиясынын көрүнөк жарнактарын, үгүт материалдарын жарыялаш үчүн канча акча котордуңар деп. Тепкилеп жаткан Бабановдон да сурагыла, республикага акча канча которгон. Президентке талапкерден сурасаңар, эми булардын баардыгы айыр алдында күбө катарда айтып берет. Эми булардын баардыгын БШКдан эле тактап алса болот, канча акча которулганын, канча сан нуска менен чыгып атканын. Центр поддержки СМИ деген бар, ошол жерге эле 2009, 2010 Момбеков жетектеген гезиттер канча нуска менен чыгып жаткандыгын, канча сом менен басылып, канча сомдон сатылып жатканын аныктап коюш алек замат да. Анан мен ушунчалык деп, мен адал эмгеги менен, таланты менен тапкан каражат, башкалардай болуп уурдаган эмесмин да. Эми ушуну айтыш керек. Мен ушуну 5 жылдан бери таппай эле, бул айлыгы мынча болсо, кайдан тапсал дейт. Эй, оно Жогорку Кеңештегилерди карасаңар, 20 депутаттын айлыгы Кыргызстандын тышкы карызынан көп, 20 миллиард доллар. 20 жыл Кыргызстан бекер жашаса болот. Аларды казбайбы, ошолор жазбайбы? Жок, айланып келип эле Момбеков бай. Социалдык тармактагы дагы бир сөз: Рыскелди Момбеков Атамбаевди сатып кетти, Ата Мекенге батып кетти деген да. Ой, атаң оозурайын ай, ушундай да жашап атат да. Мен окудум аны дагы, бир кайсы бир жанагы ачсаң, бир фейк аккаунт экен да, көрүүчүсү жок, жакында эле пайда болгон эме экен да. Анан ошол жазыптыр: Атамбаевди сатып кетти, анан СДПКны таштап кетти, анан Текебаевка качып кетти, тигинтип кетипчи. Эй, иним, саткындардан баары, сен таппай жүрсөң, саткындын баардыгы короосу менен, үйүрү менен ак үйдө турат. Атамбаевди саткандардын баардыгы азыр ак үйгө толуп алган. Саткандардын баардыгы ак үйдө, сатпагандын баардыгы жер үйдө отурат, жер төлөдө отурат. Ошол мени сатпаган үчүн мени ушинтип куугунтуктап, каралап, жамандатып атат. Тескерисинче, мен сатпагандардын биримин. Мен акыркы жолу Алмазбек Шаршеновичке 22-майда, Опумбаев аркылуу да тактап алсаңар болот, Асель Кодуруңапов экөөбүз киргенбиз. Кирип, мен түшүндүрүп айткам: бул бети жок бийлик СДПКны бербейт, шайлоого бизди жибербейт, андыктан мен башка сунуштар бар, ошолорду карап көрөйүн, Ата Мекенден сунуш келип атат деп, мен алдынан өтүп, ага ыраазычылыгымды айтып, уруксатын алып, анан кийин чечим кабыл алдым да. Мен бүгүнкү күнгө чейин анын үй бүлөсү менен, балдары менен, Сейит менен, Сейтек менен, Кадыр менен, келинчеги Раиса менен дагы чай ичип эле жүрөм, кабар алышып, кат жазышып дегендей. Анан эмне үчүн мени сатып кетип атат? Эй, мен эмес, сатып кеткендердин баардыгы башка жакта. Ошолордун баардыгы эртең президенттик Сооронбай Шариповичти сатышат. Мен буну Сооронбай Шариповичтин өзүнө да айткам, абайлаңыз ушулардан депчи, бул саткындар сизди да сатат деген. Мына уже алды сатып баштады, алды качып баштады, жакында баары сатат. Анткени аларда тажрыйба бар. Алар Акаевди сатып тажрыйба топтошкон, Бакиевди сатып, Атамбаевди сатып, эртең Сооронбай Шарипович сатат. Азыркы президентибизди ушул деңгээлге алып келген так ошо кошоматчылар, саткындар. Анткени президенттин саясатына саботаж кылып, элге жаманаттык кылып атат. Эл ошолордон коркуш керек. Сооронбай Шарипович билет өзү, Сооронбай Шарипович үчүн коркунучтуу ата мекенчилер эмес, мекенимчилер менен мекенчилер. Мына ушулар коркунучтуу, анткени алар кошоматчылар да. А кошоматчылар деген эң коомдун эң коркунучтуу адамдары ушулар. Илгери бир колхоздун башкармасы кол алдындагы иштеген адамын ушунчалык кошомат кылгандан жини келип, көчкө ушундай тарс эткизе тепсе, анысы кайта кайрылып алып, каткырып келет дейт: «Кечирип коюңузчу, менин көчүгүм байкабай сиздин бутуңузга тийип кетти окшойт», — депчи. Мына ошондой адамдардын баардыгы азыр ак үйдө топтолуп алган да. Анан ошолор мени саткын көргөзгүсү келет да. Эй, кыргыздар кызык эле эл болобуз да. Кечээ эле үйүнү менен сатышпадыбы, жүрбөйбү азыр ошолордун баардыгы? Анан мына ошолор кайта мени азыр бүгүн саткын кылып көргөзгүсү келет. Ким ишенет? Эл билет да, эң негизгиси Атамбаев билет да, ким сатканын, ким сатпаганын. Анын үй бүлөсү билет да, ким сатканын, сатпаганын, ким азыр барып атканын, барбай атканын, ким коркуп төшөктө жатканын. Эми бул жооп бербей эле коеюн дейсиң, бирок айла жок, атканга туура келет экен да, эл да билип алсын да. Биз сизди парламенттен ар дайым көрүп, сөздөрүңүздү угуп турчу элек. Бирок ошол фейк аккаунттар дагы бир айткан сөз: «Момбеков 478 күн жумушка келген эмес», — деп жатышат да. Мынча күн каякта жүрдүңүз? Эки мурун ушуну окуп алып, өзүм таң калдым да, таң көрүшү. Эгер мен эң активдүү депутат, Марат, 478 күн жумушка чыкпай койсом, анда парламент иштеген эмес экен да 5 жыл бою. Эми ушуга ким ишенет? Мен тескерисинче 478 күн ашык иштедим болуш керек. Мен дем алыш күндөрү, жайкы каникулда иштечүмүн. Мен 478 жолудан ашык сүйлөдүм, маселе көтөрдүм. Аны такташтын неменин кереги жок, Ютубка кирсең, чалынчы кыласың. Менин көтөргөн маселемди калк билет, көргөн эл билет. Анан 478 жолу Жогорку Кеңештин жыйынына катышпаптыр, чыккынчы деп, анда эмнеге менин мандатымды алып койгон жок? Алып коет да келбесем. 5 жыл отуруп, беш жолу сүйлөгөн адамдар бар, бир жолу сүйлөгөн адамдар бар. Мен өңүн унутуп койдум кээ бирлеринкин, көрбөй да калдым 5 жыл ичинде. Ант бергенде көрдүм, значок тагынганда. Анан анда санда бир той топурда баталардан көрүп калам. Анан телевизордон көрүп коем чет өлкөдө жүргөнүн. Ушундай бар эле депутат, бул кайда жүрдү экен деп. Орду бош турат, кнопкасы жөн эле ким басып атканын деле билбейсиң. Эми ошолор оптом менен келе атпайбы? Ошолор менен жанагы картошканы каптаган колорад куртундай каптап келатат. Эми мен айласыз эле баратам азыр Жогорку Кеңешке, ошолор аз болсун деп, ошолор каптап кетпесин деп. Алар каптап кеткенде мамлекет пайда таппайт, зыян тартат. Мүлкүнөн ажыраган кыргыз эртең күлкүдөн ажырайт. Эмнеге муну айтып атам, билесиңерби? Тынар Курманалиевден Куудулай айтты: «Эгер ошолор кайта келе турган болсо, мен көчүп кетем, жарандыктан баш тартам», — деди да. Эй, Тынар, сен кетпе, ушулар кетсин. Алардан зыян, сенен пайда. Керек болсо, сен депутаттыкка кел, Атабеке менен аттан, болот, жап-жаштыкай болот. Депутаттар куудул болсо болот, куудул депутат болсо болбойт бекен, жап-жаштыкай болот. Тетигире Украинада куудул деле президент болуп атпайбы. Андыктан сен экөөбүзчү, сен экөөбүз бүлдүргөндү билбейбиз, бирок күлдүргөндү билебиз. Ушул жерден биз утушубуз бар. Сен экөөбүз сүйлөсөк, жугунду болот, алар сүйлөсө, жугунду болот. Мына ушул чындык. Анан алар айтса эле ушундай. Анан таң калдым, ушул тиги 478-күн Момбеков жумушка чыккан эмес, чыккынчы деп. Анан дагы 1 миллион сомдо жазып, күнүгө бирдеке жазышат. Эми дагы эмнени жазат, эми дагы эмнени жазып чыгышат, эмнени казып чыгышат, билбейм мен уже. Эми эл деле ишенбей калды да. Булар канчалык жамандаган сайын, кара пиар тоже пиар дегенде, кайта мага эле жакшы кылып атат, менин баркымды көтөрүп атат. Эй, урматтуу кыргыз калкым, ушулар жазган нерсеге да, фейк немелерге ишенбей эле койгула. Эгер бир маалымат керек болсо, менин Инстаграм баракчама же мага эле суроо берсеңер, мен мезгил мезгил менен ушул жака чыгып айтып берип турам, бул мындай, бул мындай деп. Булар урдура берет экен. Эртең менен дагы ууру кылат, бүрсүгүнү дагы тигини кылат. Анан жазып атыптыр, өзүм таң калам, көрүп алып турупчу, таң калыштуу да. Ошо кыргызча айтканда, зерикпейт экенсиң, орусча айтканда, не скучно да. Бирок бир чети пайдасы бар экен. Бекер неме, мага пиар жасап берип атат. Анан мен бирок буну ким уюштуруп атканын билем, буну ким жаздырып атканын билем. Урматтуу иним, жигит, сен кимдин өкүл баласы экениңди мен жакшы билем. Агаңдын кайсы жерде отурганын мен жакшы билем. Анын орун басары азыр журналисттерге канча акча таркатып, чуркап жүргөнүн андан да жакшы билем. Канча тролду багып жатканын, канча акча төлөп жатканды, кимдерди жамандатып жатканыңды, кайсы кабинетте отурганыңа чейин билем. Эртең, иним, сен дагы депутат болуп кал, барган жатасың да кайсы партия менен, билем мен сени. Анан ошондо эл алдында сенин кебетеңди келиштирип туруп ачып берем, баягы Каралоо компаниясынын башында дал ушул жигит турган деп. Ошондо сен абийир алдында жооп бересиң, ошондо эл сенин бетиңе түкүрөт. Мен сага эскертип коеюн дедим.